Ассалому алейкум, урматтуу жылкы сүйүүчү туугандар, биздин YouTube каналыбыздын катталуучулары, туугандар, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен, туугандар. Бүгүнкү чыгарылыш Өзгөн району Красный Маяк айылында Санжар экенин жанына келип калдык. Санжар экен бүгүн ушундай бою бийик келген жакшы бир аты келип калыптыр. Ушул ат жөнүндө кененирээк маалымат алып бергенге аракет кылайын. Санжар эке, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ака, кандайсызбы? Жакшы. Жакшы, иштериңиз болуп атабы, ака? Жакшы болуп атат, кудайга шүгүр. Чарчабай. Болуп атат секин, ака. Өзүңүз чарчабай атасызбы? Колдон келишинче аракет кылып, жакшы аттарды таап атабыз эми. Бою бийик келген жакшы бир ат келип калыптыр, а? Ооба. Эми бунун породасына келсек, российский. Россиядан келген эми, пол тяж менен ушу бир нерсе аргындашкан да. Польшасы эми барбы, ушундай бир нерсе да. Аргындашкан. Аргындашкан. Аныгын билбейт экенсиз да. Аныгын белгисиз эми. Бою канча чыгат? Бою 1,70. Бою 1,70. Ооба, 1,70 бою. Аттын ден соолугу? Аттын ден соолугу жеп ичишине 1000% гарантия. Себеби өзүм багып атам. Көптөн бери ушу жеп ичип атат, жакшы эле экен. Жетелеп чыгышыңызга караганда, жашы канча да? Жашы 4 жашар. 4 жаш. 5 жаш болот жазга. Келечек алдыда экен да. Ооба. Эми аттын кененирээк маалыматын берчи, ака, кандай ат? Маалыматын эми ушу минги эле, эми жетелеп чыкканымдын себеби мындай. Өз көлөкөтүн көргөзүп коеюн деген ойдо эле. Бою бийик келген. Көргөзөм. Сооға экен да, узун келген, а? Улакаям чабылып жүрөт, улакаям кичине бир аз аралаштырып, мына эмнелери мынча жышылып эме болуп калыптыр. Токко кириштери кандай? Топко эми сүрүп эле кирип кете берет экен. Сүрүп эле. Ооба, эми үйрөтүш керек да дагы. Тарбия керек. Ооба. Колго жоошпу? Колго жоош мына. Колго жоош экен. Туруш турпаты. Туруш турпаты дагы жакшы, кудай кааласа. Улактар кичине кичинеден салынып атат. Улактарга эми бир аздан үйрөтүп эме болуп атат. Кайманаты кандай? Кайманаты билбейм эми, кайманат буга. Туяктарын көрүңүздөр, мына казыктары. Той туяктары деле өтө эле баягындай эме эмес. Өзүнө жараша эле. Төбөлөнгөн жерлери барбы, жокпу? Жок, төбөлөнгөн жерлери жок. Төбөлөнгөн жерлери жок. Минип көрсөтөбүзбү? Минип дагы көргөзөм азыр, ооба. Нары бастырыңчы. Мына атандар, атты мингенде эле чуркашынан баштады Санжар эке. Аттын чуркашын көрүңүздөр. Аягы жеңил экен, ака. Аягы өзүнө ылайык эле экен. Чуркаштары. Мына. Дагы кичине тарбия керек экен. Тарбия керек буга. Оозу кандай, оозу? Оозу элбек экен. Оозу элбек эле. Ооба. Чоң болгон менен. Чоң болгон менен оозу жумшак. Жоон, жолпу келген. Аттын келечеги кандай эми, ака? Айтыңызчы ошону кененирээк. Тарбиядан да баардык нерсе. Тарбияны келтирсе, баасы көтөрүлөбү дагы? Ооба. Тарбияны келтириш керек тең, а? Ооба. Улактарга чаап атасыз секин секин. Улак эми бир аздан апарып үйрөтсө болот эми азыр. Эми муну дагы өтө эле жанын кыйнап алсаң, сразу эле улактан чыгып калат да. Үйүр көргөнбү? Үйүрдө ручной коюлган экен. Колуна салабы? Колуна алса болот да, буга эми основной азыр үйүргө алып койсо деле. Үйүргө койсо болот экен. Ооба. Аттын баасын кандай кылып коесуз эми, ака? Баасы арзан эле. Арзан эле коесуз, жөнү баада. 3000 доллар. 3000 доллар. Ооба, чала берет. Жолуна коюп бересиз кичине. Ооба, сүйлөшөбүз. Сүйлөшүүлөр болот мына. Өзүнө караганда деле баасы өтө эле жөндүү, кудай кааласа. Негизи мындай жөндүү баада коюлду. Эгерде тарбиясын келтирип улактарга чапкан болсо, дагы баасы көтөрүлгүдөй, туугандар. Өзүңүздөр көрүп, баалап, эгерде оюңуздар болсо, комментарийге оюңуздарды жазыңыздар. Эгерде кызыккандар болсо, Санжарке чалыңыздар, туугандар. Ишиңизге ийгилик, ака. Рахмат. Эфир жыйынтайбыз. Туугандар, анда биз эфир жыйынтайбыз.